Энемдин күндөлүгү. Эгерде кайсы бир убактарда бир нерсени эсимден чыгарып калсам же болбосо кайсы бир кебим эсимден чыгып калса, кейибе. Мен үчүн эң негизгиси бул эмес, сени менен чогуу болгондугумдун өзү чоң бакыт. Эсиңдеби, жаш кезиңде сен менден бир кадам да алыс кетүүнү каалачу эмессиң. Дайыма колумдан же болбосо этегимден кармап алып, мени менен кошо жүрчүсүң. Эгерде кайсы бир мезгилдерде менин карыган буттарым басуудан чарчап, кадам таштоого да күч жетпей кала турган болсо, мага колуңду сун. Сен алгачкы кадамдарыңды таштап жаткан учурда мен сага кандай кол сунганымды эсте. Менин карып бара жаткандыгыма капа болбо, өзүңдү алсыз санаба. Мен ал күчтөн канчалык тайып барган сайын мага жардам берүүгө аракет жасай көр. Кайсы бир мезгилдерде мен да сага турмуш жолунда жардам бергендигимди, мага жашоомду улантууга, өмүрүмдүн аягына дейре жагымдуу жылмаюу менен өмүр сүрүүгө жардам бер. Сенин бул иштериң үчүн мен сени эч качан чарчабаган жылмаюум, түбү чексиз мээримим менен сыйлайм. Мен сени жакшы көрөм, балам.